Кийинки сөз Мадумаров Адахан Кимсанбаевичте. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Урматтуу кесиптештер, биз көтөрүп аткан маселелердин баары аябай орчундуу, керектүү. Шайлоочулардын коюп аткан талаптары ушундай болуп атат. Бирок Жогорку Кеңеш, биз өзүбүздүн функциябыздан бир аз сыртка чыгып кетип баратабыз. Чарбалык маселени көбүрөөк айтып кеттик. Мына ушул маселелердин баарын Жогорку Кеңеш конституциялык укугу менен кантип жөнгө салса болот, урматтуу кесиптештер? Кыргыз Республикасындагы мыйзамдардын так, кыйшаюусуз, даана аткарылышын көзөмөлгө алып койсок эле, баары ордуна түшөт. Тилекке каршы, ушуга күчүбүз жетпей атат, кандайдыр бир эркибиз жетпей атат. Мына кечээ, урматтуу кесиптештер, 26 мыйзамсыз кармалып отурган кыргыз жарандары, анын ичинен кыргыз кыздары, байбичелери отурган, жигиттер отурган маселе мыйзамсыз экендиги жөнүндөгү айткан маселе эмнегедир жакшы, мындай бир көңүлдүн ортосунан табылбай атат орун. Тилекке каршы, баш прокурордун орун басары кечээ ушундай кылып жарыя салды: баштакы саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев боюнча ким жоопко тартылды деген суроону койдум. Бул жөнөкөй суроо эмес, бул конституциялык мыйзамдын негизинде коюлган суроо. Мына кезинде ал жигит киши боюнча кылмыш иши козголду деп момундай кылып жарыя салган баш прокуратура эмне дейт? Жети кылмыш иши козголгон дейт. Анын бирөө коррупция беренеси боюнча, экөө пара талап кылгандыгы боюнча жана төртөө кызматтык абалдан одоно пайдаланып, алдын ала Кыргыз Республикасынын пайдасына катуу сокку урган контракттарга кол койгондугу үчүн деп жети кылмыш иши козголгон. Эч нерсе болгон жок. Баш прокурор убактылуу кызматынан четтетилди. Анан кийин экөө тең бири бири менен табышкан сыяктуу болду. Баш прокурор кызматына келди, а киши жоопкерчиликтен кутулду. Мен кечээ ушул суроону койдум: ким жоопкерчиликке тартылды деп. Экинчиден, ошол баш прокурордун орун басарынын ушунчалык сабатсыздыгы: баш прокурор гана сотторго, Жогорку Кеңештин депутаттарына, Министрлер Кабинетинин төрагасына жана анын орун басарларына жана мүчөлөрүнө баш прокурор гана козгой алат десем, андай мыйзам жок деп туруп, Алмаз Акунжанович, жанында отурдуңуз, андай мыйзам жок деп. Мына ушундай сабатсыздар, ушундай кадрлар менен кайда барабыз биз? Мына Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамы, Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жөнүндөгү мыйзам, бул конституциялык мыйзам. Бул өткөн жылы 10-сентябрда күчүнө кирген. Мына ушул мыйзамды жок деп жарыя кылып атат ошол азамат. Кантип иштейт кийин? Кантип көзөмөлгө алат мыйзамдардын аткарылышын? Рахмат.